Умар радиаллаху анху айткан: «Бул дүйнөнүн урмат сыйы мал мүлк менен, акыреттин жыргалы жакшы амал менен болот. Эки нерсе улуулук мисал алсак, бири байлык, а бири аброй, атак. Бул экөөнү тең кармап миң жашагын, өлүм келсе таштайсың анын баарын. Күнүмдүксүң, даңкың кетип өчөсүң. Ажал келсе айла таппай көчөсүң. Көчмөн адам өзүнө ордо курбайт, жолоочу айлап-жылдап жолдо турбайт. О боорум, сен да билгин, күнүң бүтөт. Ашык күлбөй абайла, арман күтөт. Бу дүйнө өтүп кетет жолу менен, өлөсүң, а мөөнөтүн билбейсиң сен. Тырмагынан ажалдын ким кутулат? Бейпил жүрүп акыры ал тутулат. Бул дүйнө жеген ашың кол сунгандар, санап көрчү, санагың жетпей калар. Напсиңди тый, берилбе кумарыңа, алыс болуп ушактан сөз чыгарба. Эңсегенин ээрчиген жыргал табат, жыргал арты кайгыга алып барат. Ширинге ачуу, балга уу боло келген, көтөрүлгөн жыгылат, учкан кулайт. Кыз кыялдуу бул дүйнө туругу жок, кармалбагын кутманым туткун окшоп. Сендейлердин далайын тузактаган, далайбекти билгизбей жалмап тынган. Алганыңды тим койбой тартып алат, тапканыңды калтырбай чачып салат. Канча күлсөң ошончо салат ыйга, эмне курсаң талкалап бузат кайра. Көркү менен көзүңдү алдап алат, жакындасаң бутуңа кишен салат. Аселине азгырып уу ичирет, бакыт деген алдамчы 100 000 ирет. Көлөкөдөй ойлосоң дөөлөт багың, таңдан кечке бир жерде турбай таның. О кутман, билим ою кенен дайра, динге шенгин, бүгүндү көңүлгө алба. Байлыгыңа ишенбе, байлыктан кач, Кудай деп жаратканга дилиңди ач. Жусуп Баласагын. Молдосабыр Досбол уулунун Мунаббихат китебинин экиликтер бөлүмүнөн алынды.